Саламатсыңар урматтуу окуучулар. Силер менен кайрадан физика теле сабагында жолугушуп отурабыз. Анда эмесе бүгүнкү сабагыбызды баштайлы. Сабагыбыздын темасы электр талаасындагы өткөргүчтөр жана диэлектриктер, диэлектрдик өткөрүмдүүлүк деп аталат. Сабагыбыздын жүрүшүндө балдар, электр талаасындагы өткөргүчтөрүн жана диэлектриктердин касиеттери менен таанышасыңар. Электр талаасындагы өткөргүчтөрдө зарядтардын бөлүнүү процессин түшүнөсүңөр. Жана диэлектрдик өткөрүмдүүлүктүн физикалык маанисин аныктайсыңар. Сабакта кездешүүчү негизги түшүнүктөр да кайта кетели. Булар өткөргүчтөр, диэлектриктер, диполь, электростатикалык индукция, электростатикалык коргоо, диэлектрдик өткөрүмдүүлүк жана эркин электрондор. Негизи балдар, дегиле эле бардык заттар электр касиеттери боюнча экиге бөлүнөт экен. Алар биринчиси өткөргүчтөр, экинчиси болсо диэлектриктер деп аталат. Демек, өткөргүчтөргө эмнелер кирет? Өткөргүчтөргө электр зарядын өткөрө ала турган, башкача айтканда, зарядталган нерседен зарядталбаган нерсеге өткөрө ала турган бардык заттар өткөргүчтөр деп аталат экен. Ал эми диэлектриктер же болбосо өткөрбөгүчтөр же изоляторлор деп аталат. Булар тескерисинче электр зарядтарын өткөрбөйт экен. Электр талаасында электрленет, бирок алардан бир заттан экинчи затка электр зарядтары өтүү жөндөмдүүлүгүнө ээ эмес экен диэлектриктер. Мына ушул эки түрдөгү заттарды биз бүгүн электр талаасындагы касиеттери кандай, алар электр талаасында кандай кубулушка баш ийет, ушулар жөнүндө кеңири сөз кылат экенбиз. Биринчи өткөргүчтөрдү айталы. Биринчиден өткөргүчтөрдүн түзүлүшү. Деги эле өткөргүчтөр дегенибиз эмне экен? Демек, электр зарядтары зарядталган нерседен зарядталбаган нерселерге өтө алууга жөндөмдүү нерселер өткөргүчтөр деп аталат. Буларга металлдар, суюк кошулмалар, ошондой эле электролиттер жана башкалар кирет. Мисалы, өткөргүчтөрдүн бирден бир мисалы болуп, металлдардын бардык түрү кирет. Ушул металлдардын молекулалык структурасына кайрылып көрөлү. Металлдардын молекулалык структурасы силер көрүп тургандай дифракциялык торчо деп аталган атомдордун жайгашышы иреттелген формада болгон торчолордон турат. Мына ушул торчолордун түйүндөрүндө атомдор өзүнүн тегерегинде термелүү кыймылын жасашат. Ал эми атомдун ичиндеги электрондор ядроно айланып жүрүшөт. Мына ушул ядроно айланып жүргөн электрондордун кээ бирлери ядро менен начар байланышат дагы, алар ядро менен байланышын үзүп, бүткүл өткөргүчтүн көлөмү боюнча жылуулук кыймылында кыймылга келе баштайт. Мына ушул электрондор эркин электрондор деп аталат. Ал эми металлдардын жогорку өткөрүмдүүлүккө ээ болушунун себеби дагы мына ушул эркин электрондордун металл өткөргүчтөрдөгү көп болгондугунда. Алар кичинекей эле электр талаасынын таасири астында ушул электр талаасынын чыңалышынын багытын көздөй багытта кыймылга келишет. Дагы электр тогун пайда кылат экен. Ал эми электр тогу деген эмне, анын касиеттери кандай, аны кийинки сабактарда биз кеңири сөз кылабыз. Азыр болсо ушул өткөргүчтү электр статикалык талаада же болбосо кыймылсыз зарядтын тегерегинде пайда болгон электр талаасына алып келгенде аларда кандай кубулуштар жүрөт экен? Мына ушул жөнүндө айталы. Эгерде өткөргүчтү электр талаасына алып келсек эмне болот? Башында электр талаасына алып келе электе өткөргүчтүн ичиндеги оң зарядтар менен терс зарядтар өз ара башаламан кыймылда болуп, башкача айтканда ал жерде жалпысынан өткөргүч электр нейтралдуу деп айтсак болот экен. Башкача айтканда электр зарядтары оң зарядтары терс зарядтарга барабар. Ал эми ошол өткөргүчтү электр талаасына алып келип жайгаштырсак эмне болот? Анда убакыттын өтүшү менен бул өткөргүчтөрдө зарядтардын бөлүштүрүлүшү жүрө баштайт. Аны кандай түшүнсөк болот? Башкача айтканда электр талаасынын чыңалышынын багытына жараша оң зарядталган пластинаны көздөй терс зарядталган электрондордун кыймылы башталат дагы, ал эми терс зарядталган пластинаны көздөй оң зарядталган иондордун кыймылы башталат экен. Жана убакыттын кандайдыр бир аралыгында толук бойдон өткөргүчтө электр зарядтарынын бөлүштүрүлүшү жүрүп өтөт. Мына силер көрүп тургандай, демек терс зарядтары оң зарядталган пластинаны көздөй, ал эми оң зарядтары терс зарядталган пластинаны көздөй кыймылга келе баштайт. Мына ушунун өзү электр статикалык индукция деп аталат экен балдар. Ал эми толук бойдон эмес,
өткөргүчүбүздүн ичи көңдөй болсо анда эмне болот? İçi köңдөй өткөргүчтөр. Мисалы, параллелепипед формасындагы металл өткөргүчү же болбосо шар формасындагы металл өткөргүчүн электр таласына жайгаштырсак балдар, бул жерде электр таласынын таасири астында зарядтардын бөлүштүрүлүшү жүрөт экен да, бул жерде дагы, бирок зарядтардын бөлүштүрүлүшү алардын сырткы бетин көздөй жүрөт. Ал эми ошол көңдөй өткөргүчтүн ички бетинде электр таласы нөлгө барабар болот экен. Мына ушуга негизделип электростатикалык коргоо ыкмасы кеңири колдонулат экен. Ал жөнүндө биз төмөндө да сөз кылабыз. Демек, электр талаасына жайгаштырылган өткөргүч боюнча түрдүү аттоо зарядтардын бөлүштүрүлүшү электр статикалык индукция кубулушу деп аталат балдар. Азыр болсо, чындап эле ушул өткөргүчтү электр талаасына жайгаштырганда ал жерде электр зарядтардын бөлүштүрүлүшү жүрөт бекен же жүрбөйт бекен ошону текшериш үчүн азыр биз төмөндөгү тажрыйбага кайрылалы, андан кийин сабагыбызды андан ары улантабыз. Электр талаасына жайгаштырылган өткөргүчтөрдө зарядтын бөлүштүрүлүшү жүрө тургандыгын, изоляцияланган кармоочка бекитилип 2 электрометрди туташтырган өткөргүчтүн жардамында тажрыйба жүргүзүп байкайбыз. Терс зарядталган эбонит таякчасын электрометрлерге жакындатсак, 2 электрометрдин тең жебеси кыйшайганын көрөбүз. Бул учурда жакынкы электрометр оң зарядталып калат деп болжолдоого болот, анткени терс зарядталган эбонит таякчасынын таасири алдында терс зарядталган электрондор алыстап экинчи электрометрге өтөт. Электрометрлерди ажыратканда зарядтар электрондорду оң жактагы электрометрден сол жактагы электрометрге өткөрө албай калат да, электрометрлер зарядталган боюнча калышат. Биздин болжолдообуз боюнча сол жактагы электрометр оң зарядталып, ал эми оң жактагысы терс зарядталды. Зарядтардын белгилерин терс зарядталган эбонит таякчасы менен текшерип, болжолдоо туура экендигин билебиз. Оң зарядталган электрометрге эбонит таякчасын жакындатуу менен зарядтын азайганын көрүп турабыз. Ал эми таякчаны экинчи электрометрге алып барсак, тескерисинче электрометрдин жебеси чоң бурчка кыйшайып, зарядтын көбөйгөндүгүнүн кабар берет. Электрометрдеги зарядтардын белгилери түрдүү болгону менен алардын модулдары бирдей. Электрометрлерди кайрадан өткөргүч менен туташтырып, алардын толук разрядталганын байкайбыз. Мындай шарт албетте 2 электрометрде модулдары боюнча бирдей, бирок белгилери боюнча түрдүү зарядтар болгондугун толук түшүндүрөт. Мына балдар, 2 электрометрдин 2 түрдө зарядталып калышы ушул электр талаасынын таасири астында өткөргүчтөрдөгү зарядтардын бөлүштүрүлүшү менен түшүндүрүлөт экен балдар. Азыр болсо жогоруда эле айтып кеткен электр статикалык коргоо ыкмасы дегенибиз эмне экен ошо жөнүндө айталы. Демек, ичи көңдөй болгон өткөргүчтөрдү биз электр талаасына алып келип жайгаштырсак, ал өткөргүчтөрдө зарядтардын бөлүштүрүлүшү ал өткөргүчтүн сырткы бети боюнча жүрөт экен деп айттык. Башкача айтканда, ичи көңдөй болгон өткөргүчтүн ички бетинде электр таласы нөлгө барабар. Мына ушуга негизделип көптөгөн электр приборлору металл үкөктөрүнө орнотулат экен. Металл үкөктөрү, башкача айтканда параллелепипед формасындагы металл өткөргүчтөрү сырткы электр таласынан ошол металл үкөгүнүн ичинде жайгашкан электр приборлорун сактайт экен. Ошондой эле ар кандай кызыктуу шоуларда Фарадейдин тору деп аталган тордун ичине адамды салып коюп, сыртынан жогорку чыңалуудагы электр зарядтарын бергенде ал адамга эч кандай зыян келбеген шоуларды көп эле көрүп жүрөсүңөр. Мына ошол дагы ушул электр статикалык кубулушуна негизделген экен. Эми балдар, чындап эле ушул электр таласына алынып келинген ичи көңдөй болгон өткөргүчтөрдүн сырткы бети боюнча зарядтар бөлүштүрүлөбү же ички бетинде дагы бөлүштүрүлөбү, ошону текшериш үчүн дагы бир тажрыйбага кайрылып көрөлү, андан кийин сабагыбызды андан ары улантабыз. Теориядан бизге белгилүү тынч турган зарядтар өткөргүчтүн беттери боюнча бирдей жайгашкан эмес. Буга биз төмөнкү тажрыйбалардан ишенсек болот. Зарядтоочу машинага туташтырылган чоң ичи көңдөй темир шарлуу электрометрди колдонобуз. Анын жанында кичине көңдөйлүү темир шарчалуу текшерүүчү электрометр коюлган. Чоң шарлуу электрометр зарядталган, изоляцияланган кармоочтуу металл шарынын жардамы менен чоң шардын сырткы бетине тийгизип, аны кайра кичине металл шарчасынын сырткы бетине тийгизип зарядды ташый баштайбыз.
Биз байкагандай бара-бара кичине шардын заряды чоңое баштайт. Эми кичине шарчаны разряддайбыз. Экинчи учурда зарядды чоң шардын ички бетинен ташый баштайбыз. Силер көргөндөй, текшерүүчү электрометрге заряд ташылган жок. Бул тажрыйба заряд өткөргүчтүн сырткы бети боюнча гана бөлүштүрүлөт деген теориялык жыйынтыкты тастыктайт. Суроо туулат. Эгерде биз зарядды чоң шардын сырткы бетинен кичине шардын ички бетине ташысак эмне болот? Мында силер көргөндөй заряд кичине шар бекитилген электрометрге өтүп жатканын байкадык. Мына балдар, тажрыйбадан байкалгандай, чындап эле ичи көңдөй болгон өткөргүчтөрдү электр талаасына жайгаштырганда, ал жердеги зарядтардын бөлүштүрүлүшү ал өткөргүчтөрдүн сырткы бети боюнча гана жүрөт экен. Ал эми ички бетинде албетте электр талаасы нөлгө барабар болот экен. Азыр бул ушул айтылгандарды бышыктоо иретинде бир эки суроого жооп берели дагы, андан кийин сабагыбызды уланталы. Анда эмесе биринчи суроого көңүлүңөр бурам. Зарядтын беттик тыгыздыгынын формуласы кайсы эле? Биринчи сигма барабар F бөлүнгөн S, экинчи сигма барабар Q бөлүнгөн S, үчүнчү сигма барабар Q көбөйтүлгөн S, төртүнчү сигма барабар S бөлүнгөн Q. Демек зарядтын беттик тыгыздыгы кайсыл эле бул жерде? Мен оюмча мурунку сабактарда жакшылап көңүл бөлгөн болсоңор, албетте бул суроого оңой эле жооп бересиңер. Туура жооп экинчи сигма барабар Q бөлүнгөн S. Башкача айтканда бирдик бет боюнча бөлүштүрүлгөн заряд бул зарядтын беттик тыгыздыгы деп аталат, деди элек балдары. Кийинки суроо. Зарядталбаган металл нерсеси бир тектүү электр статикалык талаага жайгаштырылып, андан соң эки бөлүккө бөлүндү. Эки бөлүктүн кайсынысы оң, кайсынысы терс зарядталды? Биринчи А бөлүгү оң, Б бөлүгү терс. Экинчи А бөлүгү терс, Б бөлүгү оң. Үчүнчү электр нейтралдуу эки бөлүк тең, төртүнчү экөөтүн эки бөлүк тең терс зарядталган. Мен оюмча бул суроого эле оңой эле жооп бердиңер болуш керек. Жогорудагы тажрыйбаларды көрүп отуруп, албетте туура жооп экинчи А бөлүгү терс зарядталат экен дагы, Б бөлүгү оң зарядталат экен. Эмне үчүн? Анткени бул жерде электр талаасынын чыңалышынын багытын көрүп турасыңар, э? Демек оң зарядталган пластинадан терс зарядталган пластинаны көздөй багытталып атат дагы. Демек оң зарядды көздөй А бөлүгүндө терс зарядтар топтолот, ал эми терс зарядды көздөй албетте Б бөлүгүндө оң зарядтуу иондор топтоло тургандыгы көрүнүп турат. Анда эмесе сабагыбыздан уланталы, азыр болсо диэлектриктер жөнүндө сөз кылалы. Демек ушул заттардын электр касиеттери боюнча экинчи бөлүгү болгон диэлектриктер кандай касиеттерге ээ экен, аларды электр талаасына жайгаштырсак кандай кубулуштар болуп жүрөт экен, мына ошолор жөнүндө кеңири сөз кылабыз. Дээги эле диэлектриктер дегенибиз эмне балдар? Электр зарядтары зарядталган нерседен зарядталбаган нерселерге өтө албаган нерселер диэлектриктер же изоляторлор деп аталат. Диэлектриктерге аба, кургак жыгач, кагаз, айнек, желим жана башкалар кирет. Металл өткөргүчтөрүнөн айырмаланып, диэлектриктерде эркин электрондор деген болбойт. Анткени диэлектриктердеги оң заряд менен терс заряд диполь деп аталган системада байланышкан болот. Башкача айтканда, оң заряд менен терс заряд бири бири менен байланышат дагы, ал жерде электрондор өз алдынча бошонуп чыгып кете албайт экен. Алардын байланышы тыгыз байланыштуу болот. Дипольдордун түзүлүш структурасына жараша диэлектриктер эки түргө бөлүнөт. Биринчиси уюлдук. Булардын оң заряд менен терс зарядтардын айлануу борбору бирдей эмес, же болбосо бир чекитте болбогон диэлектриктер булар уюлдук. Ал эми оң заряд менен терс зарядтардын айлануу борбору бир чекитте болгон диэлектриктер булар уюлдук эмес диэлектриктер деп аталат экен балдар. Эми ушул диэлектриктерди электр талаасына жайгаштырса кандай кубулуш алынат экен? Мына диэлектриктер булар биз айтып аткандай зарядталган бөлүкчөлөр өз ара байланышкан система же диполь деп айтып атабыз. Эгерде ошол дипольду электр талаасына дипольду диэлектрикти электр талаасына алып келе турган болсок, анда дипольдун оң зарядына терс зарядталган пластина тарабынан күч аракет этип электр талаасынын күчү,
Ал эми тер зарядталганына оң зарядталган пластина тарабынан күч аракет этет дагы бул жердеги диполдордун багыттарынын өзгөрүшү же болбосо муну биз поляризацияланышы деп айтабыз же уюлданышы болуп өтөткөн балдар. Демек диэлектриктер электр талаасына алып келгенде диэлектриктердин поляризацияланышы же уюлданышы, башкача айтканда заттын атомуна жана молекуласына кирген байланышкан түрдүү зарядтардын карама каршы багыттар боюнча жайланышы байкалат экен ушу диэлектриктерди электр талаасына алып келсек. Бирок диэлектриктерде балдар эч качан өткөргүчтөрдөгүдөй болуп зарядтардын бөлүнүшү жүрбөйт экен же электр статикалык кубулушу жүрбөйт экен. Диэлектриктерде болгону ошол байланышкан зарядтар же болбосо дипольдордун гана бир тараптуу көздөй багытталышы байкалат экен дагы ошондуктан алар электр талаасына таасир этип аткандыгы ошондон. Мисалы диэлектрдик заттан жасалган тарак деле чачыбызга тарапынан кагазга жакындатсак ал кагазды тартып атпайбы э бул жерде электрленип атат. Бирок ал кагазга электр зарядын өткөрө албайт экен. Же болбосо кагаздан ага электр заряды өтпөйт. Анткени буларда диэлектриктерде ушул байланышкан дипольдук зарядтар гана бири-бири менен тартылышып аракеттенишет экен электр талаасынын таасири астында. Бирок ал жерде эч кандай зарядтардын бири-бирине өтүүсү жүрбөйт экен балдар. Чындап эле ушул электр зарядтары бири-бирине өтпөйбү, башкача айтканда электр статикалык кубулушу жүрөбү, жүрбөйбү, аны текшериш үчүн биз дагы тажрыйбага кайрылалы, андан кийин сабагыбызды улантабыз. Диэлектриктерди электр талаасына жайгаштырсак эмне болот? Бул суроого жооп берүү үчүн төмөнкү тажрыйбаларды жасап көрөлү. Зарядталган электрометрге изоляцияланган кармоочто бекитилген нейтралдуу дискти жакындатабыз, бирок тийгизбейбиз. Бул учурда электрометрдин жебеси зарядтын азайгандыгын көрсөтөт. Дискти алыстатсак, электрометрдин жебеси ордуна келет. Экинчи учурда органикалык айнектен жасалган диэлектрикти дискке жакындатсак жана тийгизсек да ушундай кубулуш байкалат. Биринчи учурда дисктерде электр статикалык кубулушу, башкача айтканда зарядтардын бөлүштүрүлүшү жүрөт. Ал эми диэлектрикте электростатикалык индукция кубулушу жүрүшү мүмкүнбү? Бул суроого жооп алыш үчүн дагы бир тажрыйба жасайлы. Электрометрдин дискине диэлектриктен жасалган нейтралдуу биринчи айнек пластинасын коебуз. Электрометрдин жебеси кыйшайбайт. Анын үстүнө экинчи айнек пластинасын коебуз. Ал да нейтралдуу. Эми пластиналардын үстүнө терс зарядталган таякчаны жакындатабыз. Электрометрдин жебеси кыйшайып, ал жерде электр заряды пайда болгондугунан кабар берет. Таякчаны албай туруп, бир пластинаны экинчисинен ажыратабыз жана тер зарядталган таякчаны дагы алыстатабыз. Алынган пластинаны текшерүүчү электрометрдин дискине коебуз. Бирок эки электрометрдин тең жебеси кыйшайбастан өз ордунда калышты. Демек, электр талаасында жайгашкан диэлектриктерде өткөргүчтөрдөгүдөй болуп зарядтар бөлүштүрүлбөйт. Көрсө, электр талаасындагы диэлектриктерде диполь деп аталган бири-бири менен байланышкан түрдүү зарядтардын ориентирлениши, башкача айтканда уюлданышы гана байкалат экен. Мына балдар, электр талаасында жайгаштырылган диэлектриктерде эч кандай зарядтардын бөлүштүрүлүшү болуп өтпөй тургандыгын биз жогорку тажрыйбадан дагы көрдүк. Демек, ушул диэлектриктердеги байланышкан зарядтар же болбосо дипольдор ар дайым ошол өзүнүн тегерегинде эле өздөрүнүн багытын өзгөртүп эле кичине уюлданат экен дагы аларда эч кандай зарядтардын бөлүштүрүлүшү болуп өтпөйт экен. Эгерде бул жерде диэлектриктерди канча жолу бөлсөк дагы алардын ар бир бөлүгү өз ара электр нейтралдуу боюнча сакталат экен балдар. Эми бир диэлектрдик затты экинчи диэлектрдик заттан кантип айырмалайбыз? Же болбосо бир диэлектрдик зат электрдик касиети боюнча экинчи диэлектрдик заттан кандай айырмаланат? Мына ошол айырманы билиш үчүн биз диэлектрдик өткөрүмдүүлүк деген чоңдукту киргизет экенбиз. Диэлектрдик өткөрүмдүүлүк дегенибиз эмне экен балдар?
Мисалга ушул диэлектриктен электр талаасында жайланышын карап көрөлү. Сырткы электр талаасы тарабынан E нөлүнчү электр талаасынын чыңалышы аракет этип атат, э? Бул жерде сырткы талаанын чыңалышы E нөлүнчү. Ал эми ED дегенибиз ушул электр талаасынын таасири астында жайгашкан, байланышкан зарядтар диэлектриктин ичинде дагы диполдордун электр талаасын түзөткөн. Же болбосо байланышкан зарядтардын электр талаасын түзөткөн. Bir tektüü dielektriklerin içki elektr talasının çıngalışı oşol ile erkin zaryat tarafından tüzülgün. Vakumdagı talanın çıngalışından kança ise kichine ekendigin körsötüü üçün dielektrik ötkörümdüülük dep atalgan çoğunluk kiргизилетген. Formulası boyunca demek epsilon barabar E nölünçü bölüngön E. Epsilon degenibiz hech kanday birdik E bolbayt, al bolgonu oşol вакуумдагы электр таласынын чыңалышы диэлектриктеги электр таласынын чыңалышынан канча эсе чоң экендигин эле көрсөтүп туруучу чоңдук экен. Эгерде бул эпсилон жолбосо диэлектрик өткөрүмдүктү эске ала турган болсок, анда чексиз тегиздиктин электр таласынын чыңалышынын формуласы E барабар K 2 пи сигма бөлүнгөн эпсилон деп өзгөрөт. Чекит тег зарядтын же сфералык беттин электр таласынын чыңалышы E барабар K Q бөлүнгөн эпсилон R квадрат деп өзгөрүлөт. Ал эми Кулон закону F барабар K Q1 көбөйтүлгөн Q2 бөлүнгөн эпсилон R квадрат деп өзгөртүлүп түзүлөт экен балдар. Анда эмесе балдар, ушул айтылгандарды дагы бир ирет бышыктоо максатында бир суроого жооп берели дагы сабагыбызды аяктайлы. Анда эмесе суроого көңүл бурам. Зарядталбаган диэлектрик бир тектүү электр статикалык талаага жайгаштырылып, андан соң эки бөлүккө бөлүндү. Эки бөлүктүн кайсынысы оң, кайсынысы терс зарядталды. Биринчи А оң зарядталды, Б терс. Экинчи А бөлүгү терс, Б бөлүгү оң. Үчүнчү эки бөлүктөн электр нейтралдуу болуп калат. Төртүнчү эки бөлүктөн оң зарядталды. Мен оюмча суроого оңой эле жооп бердиңер болуш керек. Албетте туура жооп эки бөлүктөн электр нейтралдуу экен. Өткөрүштөрдөгүдөй болуп бул жерде зарядтардын бөлүштүрүлүшү жүрбөйт экен. Алар канча бөлүнсө дагы, демек электр нейтралдуу сакталат балдар. Анда эмесе ушун менен сабагыбызды жыйынтыктайлы. Бүгүнкү сабакта балдар биз силер менен электр таласындагы өткөргүчтөр менен тааныштык, алардын касиеттерин карадык жана электр таласындагы диэлектриктер жана алардын касиеттерин көрдүк. Ошондой эле диэлектрдик өткөрүмдүүлүк деген эмне экендигин билдик. Анда эмесе балдар, ушун менен биздин бүгүнкү сабагыбыз аягына келип жетти. Кийинки сабактан жолугушканча сак саламатта турулар.